Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Кандайсыздар достор? Жакында эле тааныштарыман жаздын келиши менен эле колум кычыша баштайт. Чөптөн аллергиям бар, бетиме бир нерселер чыга берет деген сыяктуу проблемаларды угуп калдым жана ойлодум. Менин аудиториям, менин көрүүчүлөрүмдө дагы ушундай проблемалар болушу мүмкүн деп. Анан албетте сиздер үчүн косметолог Аймерим эжеге барып кеңеш сурап келдим. Бул видеону аягына чейин көрүүнү сунуштайм. Жана албетте бул видеонун астына сизде кандай аллергия бар, ошону да жаза кетиңиз. Лайк басып, жана менин каналыма подписка болгонду унутпаңыз. Башкалар менен бөлүшкөн болсоңуз, мен абдан кубанычта болом. Бул эми аллергия аябай чоң тема да. Негизи бардык эле адамдарда бир нерсеге аллергия азыркы биздин кылымда баягы болот да, көбүнүн эле менде аллергия дейт. Бирок эми аллергиянын да бул себептери ар кандай. Бул кандан келип чыкты, тоже генетикабы же биз баягы кийин мындайча айтканда приобретенныйбы кийин да, бул ар кандай бир себептерден келип чыккан болушу мүмкүн. Бирок баягы майстарды сүйкөгөн бул баягы стероидный или там гормоналдык майстар болсо, бул негизи сүйкөй эле койгон жакшы да. Анткени биз баягы бет көнүп калат. Бет или териби да кайсы башка жерден болсо деле сүйкөсөк, бул гормоналдык дарыларга биз көнүп калабыз. Анан биз колдоно бергенде бизде аябай көп ошо безеткилерге да гормоналдык майстарды колдонгондор аябай көп да. Анткени майстарды колдонгондо бизге аябай жакшынакай болуп калабыз, анан жүрө беребиз, колдонуп жүрө беребиз да. Бирок баягы ошону колдонгонду тыштаганда эле кайра аябай өрчүшүп чыгат да. Анткени биз баягы блокировка кылып турабыз да ошол гормондор мененчи. Анан биз ошону колдонбой эле калсак кайра аябай көйгөй көп болуп чыгат. Анткени бул дарыланган эмес да. Бул жөн гана кандайдыр бир убакытка ошону блокировка кылып койгон да. Ошондуктан бул аллергиянын деле, безеткиди деле ошо гормоналдык майстарды колдонбогула деп айтмакчымын. Анткени дарылаш керек. Бизде аябай көп ошо Кыргызстанда негизи эле ошо биздин эмеде Синофлан ошолорду аябай жакшы көрүшөт. Тридокс, бул бүт ошо гормоналдык дарылар, майстар. Ошондуктан аны колдонбой, аллергиянын дагы себебин билиш керек. Ар кимдики ар кандай. Бирок эми аллергия эң биринчиден бул ичтеги баягы стресстен, ичтеги бир кандайдыр бир көргөйлөрдү биз ойлонуп ошондон келип чыгат да. Көбүнчө аллергиячы. Анткени баягы биздин мээбиз, мозг да, аябай мындай бир негизи эле окумуштуу бир аябай окумуштуу нерсе да. Бул ошентип баягы приобретенный болсо, бул генетикадан келбесе, баягы биз эмнеге бир помидорго же биз конфетке же ушундай бир нерселерге, чөптөргө аллергия болобузго, бул дагы көбүнчөсү 80-90% баягы ичтеги стресстен келип чыгат. Бул ошо биз аябай көп убакытта баягы ар кандай бир переживание, ошондой стресс, бирдекелерди ойлонуп, биз өзүбүздү аябай эмеген жакшы көрөбүз го. Негизи ойлоно берген ар кандай ойлорду, терс ойлорду ошондон келип чыгат да аллергия. Бул көбүнчө ошо жана психосоматикалык оору деп койсо болот. Ошондуктан бунун баягы бир эле баягы косметолог менен эмес, баягы башка адистер менен чогуу бул аллергиянын дагы чечсе болот. Дагы бир бул баягы эле интоксикациядан келип чыгышы мүмкүн. Баягы биз очищение кылбай, тазаланбай, баягы эле токсиндер бизге баягы биздин өтүбүзгө, эмелерге топтоло берет, анан ушундай аллергия сыяктуу реакция берет тышка. Анткени ичтеги уже баягы аябай көп болуп кетти да ошо токсиндер. Ошон үчүн биз баягы мен айткандай тазаланып турушубуз керек. Ал болбосо ошо аллергияга да алып келиши мүмкүн. Ошон үчүн себептерин билиш керек. Бул генетика, бул тамак аштанбы, же ошо организм интоксикация болуп атканданбы, же бир ичибиздеги баягы стресстен болуп чыкканбы, ошону билишибиз керек да. Аллергиянын дагы түрлөрү аябай көп. Бирок ошо негизи 90% ошондон келип чыгат да. Баягы ичтеги стресстен, токсиндерден, ошол бизге ошондой реакция берет. Ошондуктан баягы өзүңүз ар кандай майстарды колдонуп, өзүбүздөн да үйдө биз жакшы көрөбүз го, үй шартында дегенде. Ошондой кылбай, анткени көйгөйлөр аябай көбөйүп кетиши мүмкүн. Ал нерсе баягы кичине бир точка болуп башталат да, анан баардык денебизге чейин жайылып кетиши мүмкүн. Ошол баягы эми күчөп кеткенде дарылаш кыйын, алга көп убакыт керек. Сизде баягы кичине башталганда дарылана калсаңыз, ал бат болот. Арзан да болот, мындайча айтканда, баягы көп көйгөй баягы көбөйүп кеткенде, өрчүшүп кеткенде уже кыйыныраак болуп калат. Анткени убакыт керек аябай көп, өзүбүздүн аябай көп нерседен биз
отказ беришибиз керек да. Эми көп нерселерди жегенге, там ичкенге, көп нерсе кылганга болбой калат, күнгө чыкканга болбой калат. Ошондуктан баягы биз өзүбүздү өзүбүз алдын ала ошону дарылап, кичине эле бир нерсе болгондо ошону дарылап салсак, өзүбүзгө жеңил, өзүбүздүн жашообузду жеңилдетебиз. Ошондуктан баягы өзүңүз үй шартында деп баягы көбөйтүп албаңыз, андан көрө ошо адиске келип, эмнеден келип чыкканын билип, себебин билип, анан дарыланып баштасаңар болот. Мисалы үчүн өнөкөт болуп калган учурдачы, мисалы дайыма жаз келгенде жаңы чөп чыга баштаганда ошондой теринин кычышып, ачышып болуп аткандан ошондо биз дайыма жаз келгенде стресске түшкөн болобузбу же кандай? Бул эми ошо өнөкөт дарысы деле баягы психосоматикадан келип чыгат да. Биз эми баягы биздин мээ, биздин мозг ошону баягы экөөнү бириктирип койгондо, ошо бир ошо жаңы башталганда бир кандайдыр бир сизге ошо переживание болгондур. Ошону биз баягы биздин мээбиз сактап калат дагы ошол информацияны и жаз келген сайын ошону бере берет сизге. Ошондуктан муну биз деген ошо айтып атпаймынбы, себептерин билип чыгышыбыз керек. Бул өнөкөт деле аллергиясын караганда бул канча менин ошо бизге келген айымдар бар, биздин өзүмдүн тааныштарым бар. Мен өзүмдүн дагы ошондой аллергия болгом. Өзүм да ошондон баягы интоксикациядан келип, мен ошону баягы тазаланып атып, ошону жоготтум десем болот да. Анткени мен баягы ушу жаз келгенде эле мен аябай чүчкүрө берчүмүн, ушинтип отуруп сүйлөшө алчу эмесмин дагы. Ошондой эле болуп эмете берчүмүн. Бул баягы ошо тазаланып атып, ошону баягы ичтеги интоксикациядан баягы мындай өзүбүздүн дагы эме менен иштешибиз керек да. Баягы медитация кылып, өзүнүн ошо жана переживанияларды ошо жана блок болуп туруп калат да. Ошону биз чечип жоготушубуз керек. Анткени ошол блоктор дагы бизге баягы биз ойлойбуз да, ушул моментте бирдеке болду, значит мен ошол жок, бул биздин мээбиз аябай мондай информацияларды сактап, ошол учурда бере берет да сизге. Ошондуктан кээ бирлер бар, ошо баягы шишип кеткендер бар болчу. Ошолорду дайыма ошо менин ошо бир таанышым бар, август айын сайын эле ушинтип реанимацияга чейин түшүп калчу да. Ошол шишип кеткен, өзү дем ала албай, анткени бул баягы муну эми бул көп убакыттагы иштөө деп айтмакчымын да, бул работа да. Анткени бул баягы биринчи билип чыгышыбыз керек кайсы себептен. Бул баягы көбүнчө эми бул биздин кичинекей баягы жаш детство ошондон келип чыгышы мүмкүн да. Баягы биз мы же анда кичинекей чакта баягы көп нерселер баягы мээде сакталып кала берет, а биз өзүбүздүн бирок ойлонуп көрсөк жок, бизде баары эле жакшы болгондой сезилет да. Бирок ошого чейин биз баягынын баарын издеп ошону табышыбыз керек. Анткени баягы көбүнчө эле ошо аллергия бул ошо кичинекей өспүрүм чагыбыздагы ошо балалык чагыбыздан келип чыгат да. Анткени баягы ошондо биз кандайдыр бир терс таасирлер тийгизгенин баягы унутуп калабыз да. А бирок биздин мээбизде булдун баары сакталып кала берет да, анан ошол сизге бере берет. Көбүнчө баягы үйүндөгү ар кандай бир көйгөйлөр болгондо, ата энеси ажырашып кеткенде, ушундай бир кичинекей өспүрүм чагында баягы бир стресс болгондор көбүнүн баягы сурап келгенде ушундай адамдардыкы көбүнчөсүнүн аллергиясы бар да. Почти 99% адамдын ошо баягы үй бүлөлүк көйгөйлөр болгондо баягы биз кичинекейбиз да, билбейбиз, бирок өзүбүз аябай чоң стресске кабыл болобуз. Анткени ата энебиз ажырашып, ата энебиз урушуп, же эми бизде бул жашоо ар кандай ситуациялар болот. Ошондо биз баягы өзүбүз сезбейбиз, бирок мээбиз ошонун баарын сактап калат. Ошондуктан ошого чейин баарын изилдеп, каяктан келип чыганын баягы ошо сууруп чыгышыбыз керек да. Анан ошол жерден баштап иштеп башташыбыз керек. Ошо көбүн алып келгенде ошо өспүрүм чагынан, биздин ошо балалык чагыбыздан ошо аллергия келип чыгат. Ошону өзүңүздөр дагы аллергияңыз болсо анализдеп көрсөңүз болот. Качан бир аябай катуу стресс болгонсуз, качан бир может ошо үй бүлөңөрдө кандайдыр бир көйгөйлөр болгондур, ошону сиз аябай жүрөгүңүзгө катуу кабыл алып калгансыздар да. Ошондуктан баягы бул анализ, ошол аркылуу билип чыксак болот, кайсыл жерден ошол башталды. Ошол башталган жерден анан биз иштеп башташыбыз керек. Анткени бул эми аллергия аябай чоң тема, аябай бул ар кимди индивидуалдуу түрдө да. Бул жерде баарына бир дары или баарына бир адис жардам берет деп айтсак болбойт. Бул жерде кээде ошо баягы бир нече адистер чогулуп иштеп ошону менен арылсак болот да. Ошондуктан бир эле адиске бара берген бул жерде туура эмес. Аллергияда дайыма ошо бир нече адистер менен чогуу баягы слаженная, хорошая работа болсо, ошондо баягы ошону жеңип чыксак болот. Бул баардык нерсе өзүбүздүн колубузда. Ошондуктан аллергиядан да алыс келсе, ой бул меники аллергия, бул өнөкөт оору деп ушинтип жүрө беребиз. Бирок бул дагы өрчүшүп баягы ошентип коюп кое берсек, аябай көп көйгөйлөрдү алып келиши мүмкүн. Ошондуктан баягы убактыңызды өзүңүздү бөлүп, адистерге келип, ошонун себебин билип, ошого жараша иштесеңиз өзүңүзгө да жакшы болот да. Анткени өзүм да аллергия болгом, ошондон өзүм арылгам, ошондуктан билем, мен түшүнөм ошо аллергия адамдарды кандай аябай оор
баягы чүчкүргөнү мейли андай бир эме эмес болуш керек, баягы шишип кеткен, бирдекелер жанагы чыгып кеткен, териси балжырап кеткен, бул аябай эле чоң көйгөй да, иштей албайсың, эшикке чыга албайсың, көп нерселерди жасай албай каласың. Айрыкча аял кишиге, бизге айымдарга аябай эле кыйын болуп калат. Ошондуктан буну сиз ошо иштеп себебин таап арылсаңыз болот. Бул бүт өзүбүздүн колубузда. Таптакыр арылсак болот, Арылсак болот. Бул эми баягы өзүм айткандай работа над собой. Ким канчалык ошондон арылгысы келет, канчалык анын мотивациясы күчтүү да. Бул баягы эмен менен эметсек болот да, салыштырсак. Бул баягы биз скажем, площадьтабыз да. Площадьтабыз аябай туалетке баргыбыз келип атат да. Анан биз ошол жерде биз бир 2 километр наракта туалет жок, мындай айтсак. Ошол жерде биз аябай мотивация болот да, биздин мээбиз сизге бир 100 момундай бир таап чыгат да, кайсыл жерге ошол жерге барсаң болот дегенчи, ошондой бир мотивация. Бул это самые замотивированные люди да, мындайча айтканда, ошондой мотивация болуш керек. А кээ бирлерге ошондой өзүнө и так жакшы, ошондой мен аллергиямын баары, мени баягы эме кылгыла, мага внимание кылгыла деп ошондой да адамдар бар. Бул эми адам өзү баягы пока не захочет, биз адамга жардам бере албайбыз. Анткени биринчиден ошо адам өзү ошону канчалык каалайт, ошого канчалык даяр иштегенге. Ошондон да көбүнчөсү эле баягы ой мен бардым, мага жардам берген жок. Бул адам өзү ошого арылгысы келбейт, өзү жардамга муктаж эмес. Анткени ага ошондой удобно да, ошондой ага жакшы жагат, ошондой элдин баары эй байкушум сен ушундай, им нравится, когда их вот жалеют, им удобно так. Ошондой адамдар бар. Бул чисто бул аны айта берет, жок мен жарым жака бардым, ой мен баарын кылдым. Бирок бул адамдан да. Анткени биз если кааласак, биз бардык нерсени кылсак болот да. Мынча айткандай, если мы захотим и в космос полетим, ошондуктан бул ар ким адамдын өзүнүн канчалык даяр экендигинен ошондон арылсак болот. Ал эми арылгысы келбеген адамга там 1000 нерсе кылсаң дагы баягы арыла албайт. Бул өзүбүздүн баягы ичибизден келип чыккан баягы даярдыгыбыз, мотивациябыз, ошондон көп нерсе эме кылат да. Ошо мен айткандай эле баягы биз аллергиядан деле 20% беребиз, 80% адам өзү жасаш керек.